Кийинки каршы суроо, биздин маркетинг план сонун, бизге иштебейсиңби андан көрө дегенде. Десе, эң жакшы, сизге жакса жакшы экен. Иштегениңизге канча болуп калды дейт экенбиз. Жарым жыл, 1 жыл болду деп сурайт экенбиз. Дегенден, сизге бир кичине 1-2 нерсе айтып кетсем, кандай дейсиз? Маркетингдин 4 түрү бар экен, уктуңуз беле? Бинар, матрица, классика, одноуровневый деген. Ар биринин өзүнүн күчтүү жагы жана минус жагы бар экен. Эми көбүнчө матрица менен бинар бирок экөө бир группага да бөлүп коюшат, 3 группа деп айтышат. Минус жагы бар, ар биринин өзүнүн плюс жагы да бар экен. Ар ким өзүнө ылайыгын тандап алат экен. Биз классика маркетинг планын тандап алганбыз. Мунун өзүнүн сонун плюстары бар дейт экенбиз. Сиз көпчүлүк учурда башка компанияда иштеген адамдар эгерде сиз менен сүйлөй баштаса, инициативаны колго алып алыңыз көбүнчө. Ал үчүн сизде албетте маалымат болуш керек, туура суроолор, туура жооптор болуш керек. Мен сизге ошондой жоопторду берип атам да азырчы. Сиз инициативаны колго алып алыңыз. Эки адам эгерде лидерликти талашып атса, ким лидер болот экөөбүздөн? Дегенде лидер көбүрөөк инициативаны колго алып алса, экинчи адам айла жок ошол адамга баш ийип калат. Сиз дагы ошол кыйтырыкты колдонуңуз. Ушул трюктү, ушул приемду. Мисалы, ишти баштоо үчүн 10 миң, 20 миң менен эмес, 1200 сом менен баштасак болот. Бул көбүнчө элдин көбүнү чочтубай турган сумма. Мунун жардамы менен көптөгөн адамдар жазылат. Ошонусу жагат бизге. Классиканын ушул жагы плюс экен да деп айтат экенбиз. Кийинки плюсу 20-чы, 30-чы адамдарда акча түшө берет. Сиз группадагы каалаган адамыңыз менен иштесеңиз болот. Бул дагы да жакшы. Дейт экенбиз. Анан эми смотря кайсы маркетинг планда иштеп атат. Сиз менин атайын сабагымды көрүп түшүнө турган болуп каласыз. Бинарбы, матрицага 1-2 суроо берели. Көпчүлүк бинарда 10 миң, 20 миң менен жазылат. Жана баланс бар. Бир бут өсүп кетсе, бир бут өспөй калса акча чыкпай калат. Фабиликте, классика маркетингде бир бутуңуз өсүп кетсе да акча чыга берет. Одноуровневый маркетингде биринчи линия менен гана иштеш керек болот көбүнчө. Статус боюнча өсүү үчүн да бул. Анан өтө төмөндөгү адамдардан акча почти түшпөй калат. Алар статуска да тиешеси жок болуп калат. Андыктан биринчи линияңыздагы адамдар менен иштешке болот. Бирок ким айта алат? Биринчи линиямдагы адамдар күчтүү чыгат дагы, ылдыйдагылар слабый болот. Андай боло бербейт. Көпчүлүк учурда тескерисинче көп болот. Андайды көрүп жүрөбүз. Мен да буга чейин мисал келтирип бердим. Мына биз менен Абдикаримова Махабат эженин ортобузда 6-7 киши болгон. Биз ошондо 7-чи же 8-чи адам болгонбуз. Биз күчтүү чыктык, калгандары жок болуп кетти акырында. Ал эми одноуровневый маркетингде ал көп убакыт бою акча көп ага түшпөйт эле дагы, орто жолдогу адамдарга түшө берет. Ушуларды айткандан кийин сөздү буруп жибересиз продукт ассортиментке. Анан да 1-2 айта кетчү нерсе, одноуровневый маркетингде сиз өзүңүз товар алганыңыз үчүн сизге акча чыкпайт. Классикада сиз өзүңүз товар алганыңыз үчүн сизге айлык чыга берет. Анан кээ бирлер айтышы мүмкүн, силер ай сайын сатышыңар керек. Вообще да любой бизнесте ай сайын сатыш керек. Эгерде ай сайын сатып турбаса, акча түшпөйт. Мага бизнес айтыңызчы, сатуу жок бизнесте. Бардык жерде дүкөн ачасызбы? Ал жерде сатуу, соода саттык болуп турса гана акча түшөт. Ошол соода саттыкты уюштура билиш керек. Анан өзүңүз сатышты билсеңиз, сиз ошол соода саттыкты уюштура билесиз. Билбесеңиз, анда сиз уюштура билбейсиз. Бизнесиңиз банкрот болот. Андыктан сатуу тармагында сөзсүз тажрыйбасы бар болгондо сиз бизнесте көбүрөөк гарантия болот экен сиздин ийгиликке жетишиңиз боюнча. Жада калса сулуу салонду дагы сатуу ишин уюштуруш керек. Канчалык адамдар көп биздин кызматты сатып алса, ошончолук көп иш жакшы болот, ошончолук көп кардарыбыз көп болот экен. Аны сата билиш керек. Анын өзүнүн жолдору болот. Биз ошол кыйтырлыкты, ошол жолдорду билген үчүн биз сулуу салондун көптөгөн адамдардын кызматын сата алабыз. Болбосо сата албайт элек. Андыктан сатыш керек десе, деги сатыш керек деген компаниялардын өзүндө да сатыш керек. Мисалы үчүн бинарды да сатыш керек. Кандайча сатыш керек? Сиз 10 миң, 20 миң сомдук товарды ушул жазылып атканга сатышыңыз керек. Сата албасаңыз, ал жөн эле жазылып койгондо акча түшпөйт. Ал өзүнө товар сатып алганда гана акча түшөт. Болгону бир суроо, ошол адамга 10 миңдик товар керекпи өзү деген суроо. Көбүнчө керек эмес. Ал көп болсо 1000-2000 сомдук колдоно алат, калганын колдоно албайт. Ал эмне кылыш керек? Сатыш керек болот. Мына, көрдүңүзбү? Жалганы чыгып атат. Одноуровневый маркетингде биз сатпайбыз, силерге ошо ай сайын сатпайбыз дегендер болот. Одноуровневый маркетингде да сатыш керек. Эмнеге? Сиздин биринчи линияңызда, экинчи линияңызда адамдар продукцияны канчалык көп алса, ошончолук көп акча түшөт. Демек, биз аларга сатышыбыз керек болот. Ошон үчүн одноуровневый маркетингтерде эгерде биз сатпайбыз десе, демек алар сатат, сиз сатпайсыз, сиз сатып аласыз, сиз кардарсыз анда. Классикада кардар сыртта, алар жазылбайт көбүнчө. Классикада биз сырттагы адамдарга сатат экенбиз, ал эми жогорудагылар ошол адамдарга сатуу жөндөмүн үйрөтүп, аларды сырттагы адамдарга сатышка үйрөтөт экенбиз. Ошончол адам ай сайын сатууга кызыгат экен, анткени анын кардарлары бар. Ал кардарларына канчалык көп сатса, ошончолук акча түшөт. Биз элди бизнестен башка жолго бурбастан, биз бизнести чыныгы жолун көрсөткөнбүз адамдарга. Одноуровневый маркетингде андай эмес көпчүлүк учурда. Менин максатым алдаш эмес, болгону ушул жалган сөздөрдү ачып коюш болот да. Одноуровневый маркетингде дагы сатыш керек. Болгону сизге сатыш керек болот. Эгерде бул жерде эч ким сатып албайт, эч ким албаса да акча түшөт десе, анда ким сатып алыш керек? Анда сиз клиентсиз анда. Эгерде сизди клиент издеди десе, анда сиз өзүңүз клиентсиз. Сиз сатып алышыңыз үчүн ар нерсе, ар кандай сабактар өтүлөт экен, Бизде классикада биз сабактарды өткөндө сиз өзүңүз сатып алыш үчүн эмес, өзүңүз сатып алып көрүп, башкаларга сатыш үчүн үйрөтөт экенбиз. Бул эки башка подход. Бирок бирөөсү туура же бирөөсү туура эмес дей албайбыз. Болгону чындык жолун айтышпайт да алар. Чындык жолу демек сиз сатып алышыңыз керек болот. Эсиңизде болсун, маркетинг план дайым эле акча табууга чоң таасир тийгизбейт. Адамдар маркетинг план үчүн келишпейт. Алар белектер үчүн келишет, продукцияны тез-тез келип турушун
жагат аларга, баалары жагат, ассортименттин чоң болгондугу жагат. Элге чындап керектелип туручу продукциялар болсо, аларга оңой келет, оңой жазылат, оңой алышат. Тез алынып туручу, тез бүтүп туручу продукция болсо, аларга да жакшы. И так эле алып атпаймынбы? Ушул тармакта бизнес кыла берейин, окшойт дейт. И так эле туугандарым алат, ошолорго сатып мен акча тапсам болот го дейт. Демек иштегендерге да жакшы экен бул, кардарларга да жакшы экен. И так эле ала берейин, макул сенен дейт. Каталогдордун кызыктуу жасалышы бул чоң ролду ойнойт. Тез жаңыланып турушу, мына канчалык тез жаңыланып турса, кээ бир компанияларда каталог 1 жылда бир чыгат, 3 айда же жарым жылда бир чыгат. Бул деген демек сиз кардарыңызга жарым жылда бир барасыз. Демек сиздин оборотуңуз ай сайын эмес, жарым жылда бир болот. Ошол компаниялар сизге айтышы мүмкүн, силер ай сайын сатасыңар, биз ай сайын сатпасак да түшөт. Каяктан түшөт? Ай сайын кардарлар албаса. Демек ал компанияларда ай сайын соода болуш үчүн шарт жок. Демек 3 айда, 6 айда бир оборот болуп турат, жакшы обороттор. Башка убакта аз оборот болуп турат. Анткени каталогдор жаңыланбайт, акциялар жок ал жерде, арзандатуулар жок, кызыктуу акция сунуштар жок. Андыктан бул чоң ролду ойнойт. Андыктан маркетинг бул башка ролду ойнойт. Кээ бирде ошол маркетинг планда боюнча сизде спор, талаш болуп кетсе, ал талашты токтотуңуз дагы. Анын ордуна ушул нерсеге көбүрөөк көңүл бурабыз. Жана эсиңизде болсун, дайым адамдар маркетинг планга келбейт. Алар продукцияга келет. Алар кошумча акча тапсам деп келет. Алар продукциянын оңой өтүшүнө келет. Алар кардарлардын оңой сурашына, ошонусуна кызыгып келишет. Жана оңой сатылышына кызыгат. Кандай гана бизнес болбосун, сатуу соода сатык болуп турбаса акча түшпөйт. Мына жада калса буга чейин да каршы суроого жооп бердик. Мамлекеттерде соода сатык болбосо алар өнүкпөй калат экен. Соода сатык жок, жер жок өзү. Эгерде сиз бизнеске тиешелүү иш кылам десеңиз, бизнестин бардыгында соода сатык болот. Соода сатык жок болсо, демек ал жерде акча жок. Же болбосо ал пирамида, воздух сатып атат. Ошон үчүн биз эч нерсе сатпайбыз деп айтышым мүмкүн. Эми бул боюнча мына маркетинг пландын түрлөрүн жакшылап түшүнүп алыш үчүн ушул сабакты көрүп кетиңиз. Минустары жана плюстары жөнүндө айтып кетебиз. Биз эч убакта башка маркетинг планды жамандаш максатта эмес, ар биринин өзүнүн плюс минусун айтып кетсек, сиз профессионал катары ошону түшүнүп каласыз. Кимдир бирөө жамандаса, сиз анын жакшы жагын да билип турасыз. Бири-бирин каралап жамандаса да сиз орто жолдо нейтралдуу адам болуп бере аласыз. Башка компаниялар менен сүйлөшүүлөр үчүн бул өтө чоң пайдасы тиет жана сизге профессионалдуулугуңузду өстүрүш үчүн. Өзгөчө сиздин командаңызда жок дегенде 20-30 киши бар болсо, анда бул сабак сизге сөзсүз түрдө пайдасы тиет. Андай болбосо, анда муну көрбөй туруңуз, андан көрө сиз адам жазуу, группа түзүү жөнүндө көрөк сабактарды көрүңүз. Кардарлардын ыңгайсыз каршы суроолоруна жооп бере билүү сабагын сөзсүз түрдө көрө элек болсоңуз көрүп чыгыңыз. Эгерде сиз сатпасаңыз дагы, сиз өзүңүздүн группаңыздагы адамдарга кантип жардам берсе болот, суроолоруна кандай суроолорду алар жооп бере албайт, ошого жол көрсөтө билесиз жана алардын суроолоруна анча-мынча жооп берген жардам берип турасыз. Үйрөткөндө жардамыңыз тиет. Жана бул видеонун кайсы бөлүгүн кимге жөнөтүш керек билип калат экенсиз. Иштеп жаткандардын ыңгайсыз каршы суроолоруна жооп бере билүү. Бул дагы сиз группа түзүп аткан болсоңуз эң керектүү темалардын бири, анткени иштеп жатканда дагы башкача суроолор чыгат ал жакта. Ошолордун суроолоруна жооп бере билүү сабагын көрүп чыгыңыз. Спонсор болуу сабактары деген сабакты көрүп чыгыңыз.